Кайырлы күн баршаңызга. Бүгүн бизде өтө дамды творожный пирог дайындайтын болобуз. Эне эле каналга тиркелүүнү унутпаңыз, подписаться кнопкасын төмөнде басып отурсаңыз. Эне эле осындай электен өткөзүлгөн алынган унга копсоткуч косамыз және де 180 грамм сары майды күчтөн өткөзүп алабыз. Мен сүзбеме мак косатын болгондуктан 20 грамм макка кайнап турган ыстык суу косамын. Ары карай камырын дайындайбыз. 100 грамм кант, 1 дана жумуртка, барлыгын жакшылап аралаштырып, камырыбызды дайындап алабыз. Камырыбыз дайын. Енді біз оны формамызга келтирип, жайып алатын боламыз. Начинкасын дайындайбыз. Менде 400 грамм сүзбе, яғни творог, және де 2 дана жумуртка, 120 грамм кант. Барлыгын жакшылап енді миксерлеп аралаштырып алатын боламын. Міндетті жагдайында жасап көрүңүздөр, өтө дамды, әрі жасау оңай. Сүзбемизди езіп алдық. Енді біздер оның үстіне тоқтырылған магымызды салып, жакшылап аралаштырып аламыз. Пирогымыздың, яғни камырдын үстіне начинкамызды салып, тегістеп жайып, кызып турган пеште, яғни 35 минутка коюп пісіріп алатын боламыз. Астарыңыз дәмді болсын.